Ассалам алейкум, урматтуу достор! Мына аркамда могу үч кичинекей панелдерди көрдүңүздөрбү, күн панелдерин? Булар көпчүлүк сарайларда колдонулат да, жарыктандырууга гана эле колдонушат, анан телефондорду заряддаганга да. А биз нар жагына мына 3 киловаттка күн электростанциясын койдук. Панелдерди салыштырсаңыздар болот, жанында мындай оюнчук сыяктуу болуп, кичинекей болуп калат да. А наркы панелдер менен сиздер мындай иш кылсаңыздар болот да, кир жуусаңыздар болот, плитка менен жанагындай тамак бышырсаңыздар болот. Эми от жакпайсыздар да, эшикке чыгып, ошол жеңелер, келиндер кыйналбай калат да. Ошого ыңгайлаштырылган да тигилчи. Анан кечинде телевизор көрсөңүздөр болот, ошондой эле куда тоссоңуздар болот. Эми муну мененчи жакшы да. Ой, келишти кудалар, келишти! Куда, кудалар, куда, кудалар, балдарыбыз баш кошуп келди кубанар. Кир жуусаңыздар болот, эшикке тиги от жагып кир жуубайсыздар, кир жуучу машинаны коесуздар. Ошондой эле шаардагыдай жашайм десеңиздер, анда бойлер коесуздар да, жанагындай үйдүн ичине душ кылып, душка түшсөңүздөр болот да. Мынакей, айырмачылыгы ушунда. Анан ушундай сизде кичинекей панелдер болсо, тигиндей чоң панелдерге өтүңүздөр демекчимин. Баасын болсо ушул телефон номерлери менен байланышып сурасаңыздар болот. Кимде ким күн электростанция койдурам десе, анда ошону бөлүшүп коюңуздар.